Азирети Мухаммад алейхиссалам. Ал космоско учуп мактануучулардан миңдеген жыл мурун жети асмандан жогору чыгып, периштени артта калтырган улуу пайгамбар. Ал микроскоп ойлоп табуучулардан миңдеген жыл мурун эненин жатынындагы баланын жаралуусун этабы менен Куранда айтылганын кабарлаган улуу инсан. Ал медицинанын устаты Ибн Синаны ээрчиткен жана аны көрүүгө зар кылган улуу адам. Ал окумуштуулар азыркыга чейин изилдеп ача албаган илимдерди той кайтарып жүрүп баяндаган улуу элчи. Ал айга жетүүнү эңсегендер жаралай электе колунун ишарасы менен айды экиге бөлгөн мужиза ээси. Юсуф алейхиссалам пайгамбардын сулуулугун көрүп, аялдар колун кескенин билбей калган болсо, анын сулуулугун адеп ахлагын, адамгерчилигин көрүп, анын динин сактоо үчүн сахабалар башы кесилгенин билбей калган. Ал кыямат күнү бардык адамзатынын эсеп китеби башталбай кыйналып турганда башын сеждеге коюп, Аллахтан уруксат суроочу. Аллахумма салли аля Мухаммад.